Жардам бербейбиз, башка Жыпара, башка Айгеримдер, жөн тургула. Анда жүргөн эле техниканын аттарын айта бересиздер, болду. Макулбу? Анда баштадык. Самолет, пароход, Кеме. Кеме, УАЗ. УАЗ, Машина. Машина кандай? Лимузин. Лимузин, Портер. Портер. Көрдүңбү? Кимге эмне керек болсо, ошону айтат. Портер. Гелик. Гелик. Гелик үчүн билбесең эмне экен дейм да. Гелик. Тико. Тико. Мындайлардан айтсаң. Тико. Матиз. Матиз. Автомобиль. Автомобиль эмне, кайсы? Бир. Эже, катта приз турат. МАЗ. МАЗ. Лексус. Лексус. КамАЗ. КамАЗ. Современный, старый кетти уже. Хаммер. Хаммер. Вертолет. Вертолет. Өлүп кетти, паста болуп кеттиң го. Бир. Эки. Самолет. Самолет айтылган. 2,5. Ракета. Ракета. Бул чыгып кетти эже могу. Бир. 53. 53. Таппасам, сыйпалап калбайбы буяга. 53. Ауди деди эже мына. Ауди. Бир. Эки. Лексус. Лексус айтылган. 1,5. Тойота. Тойота. Бир. Эки. Жигули. Жигули. Запорожье. Ана, Запорожье. Өлүп кетти. Бир. Эки. Мерседес. Мерседес деди эже, бир билет го. 66. 66. Бир. Эки. Двухэтажный лимузин. Двухэтажный лимузин ба? Бул лимузин айтылган. Бир. Нет, двухход. Хорошо, хоть один раз биле, лимузин айтылган. Бир. Эки. 2,5. Honda. Honda. Эже, Honda деп бир билет го биле. Автобус деди. Бир. Троллейбус. Троллейбус деди эже, бир билет го. Маршрут. Маршрут деди, кулуна ажап болсун. Маршрут. Бир. Эки. Трактор. Трактор деди эже, бир билет го. Трактор деди. Комбайн. Комбайн деди. Бир. Эки. 2,5. Фит. Фит деди эже, фит деп десет мынау. Фит деди. Бир. Эки. 2,5. Велосипед. Велосипед! Велосипед деди. Бир. Эки. Оюнчук машина. О, адам чыкпайт. Бул. Бир. Эки. 2,5. Үч келди! Эже, битте айтып коем эле. Мотоцикл. Мотоцикл! Молодец, эже. Ошончо каяктан билесиң да баарын, а? Урматтуу балдар. Айгет, на, алып кетип калчы, барчы, оюнчук машина. Урматтуу балдар, перед вами абсолютная чемпионка. Кол чабуу, Жыпаш эже. Мотоцикл. Молодец, эже. Супер. Өзүнө өзү ишенбей атат мына, э? Неужели деп. Бол, бара бериң, эже. Молодец. Ошондо дагы бир жаштарды чакыргым келип отурат. Ladies and gentlemen, now I'm going to invite here the champion from Central Asia. The name, the proud of Kyrgyz Republic, Korgonbay уулу Эламан. The champion of MMA. Азиянын чемпиону. Молодец. Кош келдиң, брат. Ну, көрүшүңө мен деле уруп коем деген башында. Кийин чемпион дегенде жөн мындай болуп калдым. Калды, келиңиздер алдыңыздарга. Бул Азияда чемпион. Араңарда мына ушундай бүт эле спортсмен тиякта, бүт эле кулактары мантылар отурат агай, молодец. Алдыңыздарга дагы бир чемпион. Кыргыз Республикасынын, өзгөчө Казакстанда атак даңкка ээ болуп турган Казакстан чемпиону Атабек Теңизбай уулу. Кол чабыңыздар. Шандырып кол чабыңыздар биздин чемпиондорго. Мына тойдо дагы бир чемпиондор тиякта жанатан бери ырчылардын баары келип ырдап отурат. Элдияр мырза, ордуңан бир туруп койсоң. Элдияр мырза мына өзү спортсмен. Достор, браво, молодец. Ге уктум, Дөөлөттөн ге уктум, экөөң тең жакында үйлөнүпсүңөр. Эми экөөң тең үйлөнгөндөн кийин экөөңө тең энелер белек керек болот. Жаңы үйлөнгөн үй бүлөгө жаңы белек алып келе кой. Урматтуу коноктор, могуреки стиральная машина. Ну, конечно, кимге берем билбейт. Бирок экөөң бирөөң эки спортсмен, азыр экөөң могу жерге один на один. Буюп стирать түшөсүң. Да, билбейм, тамаша. Мындай кылалы эми. Азыр экөөңүздөрдөн кимге берем билбейм. Ошондуктан азыр Элеман мырза, Атабек мырза, сиз өзүңүзгө беш досту атын айтыңыз. Сиз да беш досту атын айтыңыз. Чыккан беш достор сиздерге жардам берет. Макулбу? Анда мен мындай кылайын. Беш достордун атын айтасыз. Сиз да беш досторун айтасыз. Кезектеп. Атын аталган достор чыгып коесуздар, анткени бул достордун атына жардам бериңиздер. Аттары бирден айтыңыз. Ороз. Ороз, келе кой. Ким? Айдар. Айдар, келе кой. Нурсултан. Нурсултан, келе кой. Бекзат. Бекзат, келе кой. Улан. Улан, келе кой. Бекказы. Бекказы, келе кой. Жыргал. Жыргал, келе кой. Токуш. Токуш, келе кой. Жылдыз. Жылдыз, келе кой. Автандил. Автандил, келе кой. Аты аталган кишилер мына ушул эки достун атына уктуңуздар, аркасына туруп коюңуздар, артына туруңуздар. Ким кимди атады, артына өтүңүздөр. Мына беш дос келди. Беш дос, келе коюңуздар. Кана, жана элдерди чакырбадыңбы? Кара, кара, бешөө артына, бешөө артына. Кана, келиңиздер. Алты болуп калды го, көп болуп кетти. А, тиги эшикке кетип баратыр, акемчи. Келе бер, а, бөлөк. Алдына чыгыңыз. Урматтуу жигиттер, сиздерге коюлган шарт. Азыр Элеман алабы, Атабек алабы экөө тең жакында үйлөнгөн. И, кстати, сүйгөнүң биякта. Сүйгөнү биякта, келин бала. Муж, делай деп турасың биякта. Сүйгөнүң биякта? Жокпу? Үйдө. А сага свободно, каалаган билген. Урматтуу коноктор, баш байге жаштар, келиңиздер. Элеман мырза, тияка өтүп алыңыз. Ары жака өтүп алыңыз командаңыз менен. Нары жака. Сиз бияка келиңиз. Келиңиздер. Урматтуу жигиттер, жипти силкпей тартабыз, макулбу? Силкпей тартыңыздар. Ал эми эки дос жакында үйлөнгөн достор, кезекти дөөлөткө өткөрүп берген достор. Бир аз артыраак жылыңыздар. Бир аз артыраак жылыңыздар, э? Артыраак. Элеман, бир аз артыраак. Стоп деген тапшырманы берем. Ошондо токтойсуздар. Урматтуу коноктор, алдыңыздарга Кыргыз Республикабызды дүйнөгө таанытууда себепчи болгон Дөөлөт мырзанын достору, Азиянын чемпиону Элеман мырза, Казакстандын чемпиону Атабек мырза бири-бири менен алышып турат. Аркан тартыш. Жеңген экөө тең жакында үйлөнгөн, үй бүлө үчүн эң керектүү буюм, тазик тигине чара чилеги горшогу менен, мына буюрса эркек уулду болгула, горшок мына даяр турат. Анда үч дегенде баштайбыз, андан кийин стоп дегенде токтойбуз, макулбу? Анда мен өзүм чек араны белгилеп алдым. Могул кара сызык түйүндөн, мына кара сызык түйүндөн өтүш керек. Мен реалды карап отурам, ошондон келиңиздер, жигиттер. Бир, эки, үч, баштады! Кеттик! Эй, жаштар, Элеман, кеттик! Атабек, кана! Ой, Муска! Браво, Атабек! Жигиттер, Атабек! Стоп, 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 стоп! Жигиттер, 1-0, алмашабыз. Жигиттер, 1-0, алмашабыз. Сүйүнбөгүлө анчалык. Чечүүсүнү жеңип алгыла, анан сүйлөстүр. Атабек, могу кармаңыз. Жигиттер, анчалык сүйүнбөңүздөр. Жеңсеңиздер анан. Элеман, кармай коюңуз. Келиңиздер, Элеман, Атабек. Анда 1, 2, 3төн баштайбыз, макулбу, жигиттер? Урматтуу коноктор, 1, 2, 3төн баштайбыз. Анда алдыңыздарда Элеман мырза, Азия чемпиону, Атабек мырза, Казакстан чемпиону. Эки жигит жакында үйлөнгөн. Дөөлөт мырзанын тоюнда дашнака бир белек, мына кичинекей баланы жууткан чара, жанында чакасы, горшогу менен мына. 1, 2, 3, баштады! Аракет! Стоп, стоп, браво! Жардам берген жигиттер, чоң рахмат. Бара бериңиздер, жаныма бир гана Элеман менен Атабек калсын. Келиңиздер. Алмаз акебизди чакырып алайын. Өкүл ата, келип коюңуз. Өкүл ата, келип коюңуз. Урматтуу коноктор, биринчи орунга алдыңыздарда тетиги тазикти беребиз дедик. Ошентсе да, мен экөөнү качан үйлөнгөнүн сурап алайын. Экөөңөрдөн ким биринчи үйлөндү? Ким? Элеман. Элеман. Само собой, Элеман жеңет келди да, көрдүң? Баары үйлөнгөн да. Тамаша. Элеман мырза биринчи үйлөнүп отурат. Ал эми азыркы аркан тартышта да Атабекти Элеман мырза жеңип отурат, же балким Атабек Элеманга калп эле жеңилип берип коюп отурат. Кантсе да эки дос достуңар бекем болсун. Дөөлөт менен биримдикте, ынтымакта жүрө бериңиздер. Досторго бир кол чабыңыздар. Жаштар, браво! Ал эми Урматтуу коноктор, алдыңыздарда Өкүл атам жана баш байге, гран-при 1700 сом акча берген. Мен ушул жерде Өкүл атанын акчасын туп-туура бөлүп отурам. 700 сом акча кол чабыңыздар менен Атабек мырзага тапшырылат. Шаңды бир кол чабып коюңуздар. Гран-при 1000 сом акча, Өкүл атанын гран-приси, кол чабыңыздар менен Эламан мырза, Азия чемпиону, кол чабыңыздар менен. Ал эми гран-при Дөөлөт мырзанын даярдаган белегин, Өкүл ата, сиз колуңуз менен алып, өзүңүз тапшырып коюңуз. Өкүл ата, кол чабуулар менен Дөөлөт мырзанын белегин Эламан мырза кол чабуулар менен кабыл алып коюңуз. Чоң рахмат. Бирок, Атабек, сен деле аялың менен келгенде жеңмексиң, көрдүңбү? Аялдын сыры бар да бул жерде. Чоң молодец, чоң рахмат, жигиттер, браво! Досуңуздар бекем болсун. Молодец, бара коюңуздар. Тамаздар таттуу болсун. Кээ бир столду карап отурам, пакеттер таратылыптыр. А, ака, секин пакет согушун баштай бергилесиздер. Ресторандын сына турган буюмдар калсын. Бирок ал эми сына турган буюмдар калсын да, тамак ашты коноктор пакетине салсын. Тойлордун эң жакшысы ысырапкерчилик аз болгондой. Каалоо эгеси катары келиңиздер. Дөөлөтбек мырзанын жээндерин, бөлөлөрүн, туугандарын сөзгө чакырабыз, келиңиздер. Жалпы жээндер, бөлөлөр Садык жезде баштаган, Мукаш аке, Руслан аке, Орунбек, Мирлан акелер коштогон жалпы жээндер жамааты жана сөзгө чыкпай калган жалпы туугандар, чогуу чыгып коюңуздар. Кошуналардан жана бир эки киши болчу, жалпы келип коюңуздар. Мектебинин достору, Санима мектебинин достору, Тараздан келген, Казакстандан келген Дамира эжекебиздин бөлөлөрү, келиңиздер. Жалпы бөлөлөр, жээндер, чогуу чыгыңыздар. Жээндер, бөлөлөр жамааты, келип коюңуздар. Урматтуу жамаат, ар бизге урматтуу коноктор, кымбат эки жаш, өзгөчө Дөөлөтбек мырза, тоюңуздун көркүн ачык келип отурган, бөлө бөлө бөлөм деп, бөлөм үчүн өлөм деп той берип жатса, Дамира тоюн келип көрөм деп, мына бөлөлөр келди. Дамира эже, сизди сыйлап келген бөлөлөрүңүз, мына Данике, сизди сыйлап келген жээндериңиз, айтор, жалпы туугандардын тилек батасына кулак төшөңүздөр. Урматтуу эки жаш, бүгүн силердин атыңарга жакшы сөздөр айтылды. Ошонун баары кабыл болсун, биз ошого кошулабыз. Бактылуу болгула, өмүрлүү болгула, бала чакалуу болгула. Ошону менен бирге эле сенин урматтап, сыйлап келген коноктордун баарына чоң ыраазычылык. Тойду өткөрүп аткан, ушунча кишинин башын бириктирип аткан той ээлерине чоң рахмат. Ушундай тойлоруңар тойлорго улана берсин. Биз тойлордо күбө болойлу, жамандыктын бети нары болсун. Бир үйдөн бирөө. Балдарың бактылуу болсун, тилек максаттарына жетсин, ушу сени сыйлап, урматтап сыйлаган ыймандуу жаштардан болсун, ушу дагы мындан ары дагы той той кыласың, жакшылыктардын үстүндө болгон. Рахмат чоң. Ал эмесе бөлөлөрдөн ары уланталы, жээндердин тилеги менен тагасынын жан дүйнөсүн кубанталы. Дөкө, сенин жээндериң, кабыл алыңыз. Урматтуу Дамира, кудаң кут болсун. Уулум, эки жаш, келечегиңер кең болсун, бактуу таалайлуу болгула, өмүрүңөр узун болсун, кармашкан колуңар эч убакта ажырабасын. Ушу келечекте бир кыргыз элинин чыгаан уулдарынан, чыгаан кыздарынан болушуңарга мен тилектешмин. Данияр, Дамира, бүгүнкү Дөөлөт менен Мединанын үйлөнүү тою кут болсун, тоюңар тойго улансын. Дөөлөт менен Медина бүгүн чоң турмуш сапарына кадам тиштеген турат. Ушул кадамдары бактылуу болсун, байсалдуу болсун, үлгүлүү үй бүлөлөрдөн болсун. Ата эне баланы эмне деп, кандай тилек, кандай ниет менен чоңойтпойт. Ушу Дөөлөт менен Медина сенин тилегиңди актаган, сени урматтап сыйлаган балдардан, Медина кызыңдай эле болсун. Кудалар сырдашкан, сынашкан эмес, сырдашкан миң жылдык кудалардан болсун. Дагы бир жолу тоюңар кут болсун. Рахмат чоң, эжеке. Куттуу үйдөн курук айтпаңыз, той ээсинен арызаган белек кабыл алып коюңуз. Эжеке, микрофон берсем, битта үйдөн битта жетет деп отказ кылдыңыз го, ошон үчүн битта үйгө битта белек керек. Мен отказ кылбайм, мен дагы берите, пока я добрый. Битта деген жокмун, бир үйдөн бирөө сүйлөсө болот. Эже, мен битте айтып койсом, ошону эми битте деп аласыз да, майли. Рахмат чоң, эжекелер, аман болуңуздар, белектерди битте берип коюңуздар. Рахмат, барыңыздар, аман болуңуздар, бөлөлөр, аман болуңуздар. Кеп кезегин мына ушул жамааттын артынан жалпы бир туугандар жамаатын сөзгө чакырам. Келиңиздер, Дөөлөт мырзанын жана Медина айымдын жалпы бир туугандары, келип коюңуздар. Дөөлөт мырзанын, Медина айымдын бир туугандары, жалпы жаштар, келип коюңуздар. Урматтуу эки жаш бир туугандар үчүн ылдыйга түшүп алыңыздар да суранайын, анткени бир туугандар сиздерди кучактап, өпкүлөп, алдыңарга өткүлөп, сүрөткө түшкүсү келип отур. Келиңиздер, эки жаш, ылдыйга түшүп алыңыздар. Бир туугандар, келиңиздер. Дөөлөтбек мырзанын бир туугандары, келип койсоңуздар. Бир тууганым жүрөктү тирегим, кайгы капан тең бөлүшөр жүрөгүм. Укпайынчы жакшылыктан бөлөгүм, оорусаңар сыздап кетет жүрөгүм. Ата-энем бере турган мурасы, кубат берип тайынбаган кудасы. Сенин барың мага тирек, чоң жүрөк. Кымбаттуу эки жаш, Дөөлөтбек мырза, Медина айым, тоюңуздардын көркүн ачып келип отурган, бир энеден төрөлгөн, бир бешикке бөлөнгөн, 6 күндүк жалганда бири бирине жөлөнгөн бир туугандар жамааты, келиңиздер. Кыздын кырк чачуулуу деп, биздин Медина сулуу деп, кеп кезегин дал ошол Медина айымдын бир туугандары, тоюбузга келген коноктордон баштайбыз, көңүл бөлүңүздөр. Бүгүн той махабаттын чоң майрамы, турмуштун босогосун аттап чагы, дайрадай эки өмүрдүн агымдары бир нукта кошо кагат мындан ары. Тапканыңар акча, талашканыңар сүйүү, тилегениңер бакыт болуп, жалаң гана жакшы күндөрдүн күбөсү болгула дейм. Сиңдим Медина жана күйөө балам Дөөлөтбек, Жаратканым силерден эч качан жакшылыгын аябасын. Бүгүнкү эки жаш ак никелүү тоюңуздар куттуу болсун. Кармашкан колуңар түбөлүккө бирге болуп, өмүрүңүз узун, ден соолугуңар чың болуп, эки жакты тең сыйлаган бактылуу жаштардан болгула. Бүгүнкү тоюңуздар куттуу болсун. Кармашкан колуңуздар эч качан үзүлбөй, барган жериңизде кайын журтуңузга күйүмдүү, алысыңызга алымдуу, улуу киши болуп кетип, көтөрүмдүү жеңелерден болуңуз. Кушпак кечиңиздер менен, бөлөм Медина жана жездебиз Дөөлөтбек, сиздердин бүгүнкү жана акыркы болуп жаткан үйлөнүү тоюңуздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Сиздерге кааларыбыз чын ден соолук, деңиздей тереңдикти, асмандай кеңдикти, жылдыздай жарыктыкты каалайбыз. Алтынга толсун колуңар, акылдуу жубай болуңар, күмүшкө толсун колуңар, күйүмдүү жубай болуңар. Жан тартып бири бириңе жароокер жубай болуңар. Жанашып тиниң оюңар, жарашып турат боюңар, алтынга тиде арзыган куттуу болсун тоюңар. Ушинтип ак сүйүүдөн баш коштуңар, асыл ой бир тилекти топтоштуңар, бүгүнкү караңгыны жарык кылган асмандагы кош жылдызга окшоштуңар. Эки жаш кызгалдактай өнүп өссүн, кызартып жер алаңга гүлүн төксүн. Кубаныч жетип барып ай жылдызга, алар да эки жашка нурун төксүн. Бактылуу болуңуздар. Чоң рахмат. Бир общий тетрадь жаттап коюшум, браво. Кээ бир тойлордо сүйлөп калат, ансары мен да айтайынбы: ак тико биздики, кызыл тико сиздики, капа бир туугандар, Медина эми биздики. Кептин кезеги биздикилер жакта, көңүл бөлүңүздөр. Надеюсь, дөкө ушул келин экөө бактылуу болула, кармашкан колуңар эч үзүлбөсүн, бактылуу бол. Ассалому алейкум, урматтуу бүгүнкү кеченин коноктору, куш келипсиздер. Мен дагы иниме көчүрүп жазган ырларым бар эле, ошолорду. Турмуштун даамын татсын деп кошту экөөңдү Кудайым, түбөлүк бирге болгула, бактылуу болуп ылайым. Ардактап бири бириңди, ынтымак жаша дайыма, экөөлөп сыйлап жеткиле ата эне кадыр баркына. Кош жылдыз болуп көктөгү жашоодо бирге өткүлө, ажырап калбай алсырап, туруктуу турмуш сүргүлө, бактылуу болгула. Мен да жазгандарым бар эле. Тойго мен. Самат акам келсе деп, Самат акам сүйлөсө, кара окуп берсе деп, Самат акам окуй бербей, сен дагы үйлөнүп алгын эртерээк деп. Рахмат. Чоң рахмат. Эми азыр ушунча каалоо тилек уланталы. Келиңиздер, мен ушул жерге келишиме себепчи болгон Мирлан мырзаны чакырып алайын. Келип коюңуз, мынакей. Ассаламу алейкум. Дөкү, Медина, кармашкан колуңар эч качан үзүлбөй, эки дүйнө бактылуу болгула. Чоң рахмат. Эми куттуу үйдөн кур кайтпаңыздар. Мен той ээсинен ар жагын белектер. Мына, Марзия, келе кой, кызым. Марзияга белек берип коеюн. Марзия, муну ала кой, ме, жездем берди, ал, ала кой. Апасы, берип коюңуздарчы, жаным болсо. Көрдүңбү? Келиңиздер анда, бир тууганы, иниси, эжеси, кабыл алыңыздар каалоо тилегин. Дөөлөт, Медина, бактылуу болгула, кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн, ата энелериңерди сыйлаган ыймандуу жаштардан болгула. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор жана кадырлуу меймандар! Бүгүнкү Дөөлөтбек агам жана Медина жеңебиздин ак никелүү тоюна келип отурганыңыздарга чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Дөөлөтбек ага жана Медина жеңе, бүгүндөн баштап эч качан кармашкан колуңуздар үзүлбөй, бактылуу, эң кыргыз элине кереги тийген жаштардан болуңуздар. Кудайым буйруп, кийинки жылы жентек тойдо көрүшүп, андан кийин сүннөт тойдо көрүшүп, андан кийин менин тоюмда көрүшкөнгө чейин бактылуу болуңуздар. Акасы үчүн кызматтан күйүнүп турган, кезек мага жетти деп сүйүнүп турган Нурлан, молодец. Сүйлөгөндө калың эл ызы чуусу тим болот, сен сүйлөсөң, керек болсо, качып кеткен жим болот. Тоюңа чейин чакырдың, тоюнда тамадаң айтчы, ким болот деп. Урматтуу достор, Марзияга бердим. Келиңиздер, бөбөктөр, могу белектер той ээлеринен. Келе кой, жигит, моуну ала кой, могу сага, ме, эки колуңа эки топ берейин, ала кой, мону ала кой. Дагы бир эки топтон ошол жигитке, ке, ала кой, могу той ээсинен арыз алган белек, ала кой. Ал эми могул төрт топту пакетке саласың, тойго чейин ойноп аласың. Ма, Нурлан, сага. Жалпы, бир туугандар, дал ушундай биримдикте бирге жүрүңүздөр. Келиңиздер, урматтуу коноктор, буга чейин Дөөлөттүн туугандары бөлөк, Мединанын туугандары бөлөк болчу. Ал эми бүгүн эки жаш бир болгондо, ушунча тууган да бир болот. Келиңиздер, туугандар, мына ошо кыздар менен аралашып, бир тууган болуп, мына эжеси менен да бир көрүшүп, туугандар, чогуу бир туруңуздар, анткени бир үй бүлө, бир тууган болуңуздар. Эки жашты куттуктап коюңуздар. Жүрүңүздөр, тоюңуздар той болосун, ата эненин бактына баарыңыздар аман болуңуздар. Урматтуу коноктор, алдыңызга тамактар тартылууда, тамагыңыздар таттуу болсун. Каалоо тилек ээси катары мен ушул жерге жалпы эки жаштын жаштар, достор жамаатын сөзгө чакырайын. Классташтар, группалаштар, корбо курдаштар, тилеги бир, ою бир, жакшы күндө той бир болгон жан достор, кан достор. Келиңиздер, жаштар жамааты. Дос деген бүйүк куш болот, бир болгон жаман жакшыда. Дос деген сендей дос болот, дос деген сендей дос болот. Урматтуу туугандар, келиңиздер, батыр эки жашты куттуктап, сүрөткө түшүп, анан эки жашты бизге кошуп берип туруңуздар. Артынча биздин жалпы жаштар, достор жамааты келип отурат. Ал эми Мединанын курбулары, могул жерге четке келип коюңуздар. Мединанын курбулары, кыздар, келип коюңуздар, эң четке, менин жаныма келиңиздер. Мединанын курбулары, кары эжелерибиз, Хафиз эжелерибиз, мына. Казакстандан келген, Тараздан келген достор, келип коюңуздар. Тараздан, Казакстандан келген достор, могул жанына келип коюңуздар. Келиңиздер, жигиттер. Сосын биздин керемет кечибизге келди. Ар эмесе, урматтуу коноктор, кымбаттуу эки жаш. Жылаңайлак чырпыга минип алып ойногон, бала кезден ушул күндү кыялданып ойлогон. Үйлөнбөй жатып бири бирине Дөөлөт аяш жүрөбү деп ойногон мына достор келди. Келиңиздер, кеп кезегин кыздын кырчачуулугу деп биздин татаракай Медина айымдын курбуларынан баштайлы, көңүл бөлүңүздөр. Биздин курбубуз жана сиңдибиз Мадина. Жана Дөөлөтбек, силерге эки дүйнө бактылуулук каалайбыз чын жүрөктөн. Жана бүгүн айтылган баардык ак баталар силер үчүн кабыл болсун жана мындан кийин дагы улуулардын ак батасын гана алып жүрө бергиле. Биз Медина менен Ислам университетинде чогуу окуйбуз. Бул дүйнөдө жана тиги дүйнө, акыретте, эки дүйнөдө тең бактылуу болушун гана тилейбиз. Чоң рахмат. Урматтуу коноктор, анда эмесе сен мага досуңдун ким экендигин айт, а мен сага өзүңдүн ким экендигиңди айтам дейт. Мен Дөөлөтбек мырзанын досторун карап отуруп, Дөөлөтбекке болгон урмат сыйым оболдоодой ашып отурат. Анда келиңиздер, Дөөлөт мырзанын достору кеп кезегин алгач, тээ Казакстандан келген, Тараздан келген достордон баштайлы, көңүл бериңиздер. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор, урматтуу досум Дөкү, Айшым, Мадина, экөөңөрдүн кармашкан колуңар түбөлүккө бекем болсун. Аллахым эки дүйнө бактылуулук берсин экөөңөргө. Ар дайым ушундай тууган уруктун арасында, достордун арасында күлүп жүрө бергин, досум. Силерге чын ден соолук, узун өмүр каалап, бактылуу болсуңар деп каалайбыз, досум. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор, шуа кечиңиздер менен досубуз Дөкү, аяшыбыз Мадина, кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн, досум. Ар дайым жакшылыктын үстүндө ойноп күлүп жүрө бергиле. Аллахым силерге эки өмүрлүк бакыт берсин, досум. Куш болгуң кеп болсун, досум, болгондо да бекем болсун. Сүйлөй берсек, сөз көп, досум, бул жактагылар да күтүп калды. Ушул бүгүнкү айтылып кеткен жакшы каалоо тилектердин баарына кошулабыз, досум. Ушу биздин тараздык достордун атынан, досум, арзыбаган белегибиз бар эле, досум, ошону тапшырып коюуга уруксат этесиздер, досум. Тышы жука болгону менен ичи темир тулпар, досум. Казакстандан шартка байланыштуу, досум, келе албай калган досторубуздун дагы атынан куттуктайбыз, досум. Ар дайым кармашкан колуңар үзүлбөй, ар дайым бактылуу болуп өмүр сүрүп жүрө бергиле. Рахмат. Биз группалаштары 3 жыл бою бирге окуган группалаштардан атайын суранган сөз бар да, ошону айтып коюп туура көрүп отурабыз. Элдин кызы Үпүдеси, урматтуу Айшене, бүгүнкү сиздин алган келиниңиз кундуз экен, асманда жанган жылдыз экен. Э, айланайын туугандар, айткылачы, бул келинди адамзаттан жаралды деп ким айтат? Түфай, түфай, көз тийбесин, көз тийсе дагы эшине сөз тийбесин. Буюрса, уулуңуз Дөөлөт мырза жөтөлсө жөлөй турган келин болсун. Анан айтаарым, жыл сайын төрөтканага жөнөй турган келин болсун. Эртең менен тура турган, көңүлүн бура турган, ата, апа, ага, эже келсин деп, мына ошол буюрса ысык чайын куя турган келин болсун. Дөөлөт досум, бактылуу бол, эки дүйнө бактылуу бол. Бизге кааларыбыз ошол. Келиңиз. Ассалому алейкум, ушул жерге жалпы тойго келген коноктор. Дөөлөт досум, бактылуу бол, аяшкан кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Не дейбиз, конверттин куругу подарканын эң жакшысы дейт, досум. Конверт жука болгону менен ичинде эки семиз купка, досум. Конверт тапшырып койгондо уруксат этиңиздер. Эми жылы беш тойдо жолугушайлы, досум. Рахмат чоң. Эми жана быдырап сүйлөгөн Жамбыл, эми үйлөнгөнсүңбү я? А ошон үчүн үйлөнгөндөн кийин сүйлөй албай каласың. Айтор, могу костюмуңа чуть чуть подсвет той эсинен Дөкүдөн жуксун да, ала кой, сен да үйлөн батыраак, макулбу? Тамаша болсун. Ал эми колунда белек, достор, кийинки үйлөнүп той кезеги кайсы досто, ушул кишиге берейин деп атам. Кайсы келе кой, кимде, кана, кимде? Батыраак чечим чыгарыңыздар да. Кимде, кимде? Мына кишиде. Бул кичине болсо коркутуп эле чыгарып койбодуңар. Кайсы бир эки кишисизби, ака? Кайсы число белгиленгенби, качан? 14. 14-декабрь. Сизге качан, ака? Урматтуу, 14-декабрь, Дөөлөт мырзадан кийинки той кезеги мына ушул досто экен. Бир кол чабыңыздар, бактылуу болсун, той болсун. Келиңиз.